Жибек Малчыгызы 25 жашта. Азыркы тапта бул чакан үйдү ижарага алып, айына 4000 сом төлөп, эки баласы менен күн кечирет. Карманыбыз жолдошун таштап кеткенин айтат. Бул ирет биз чыракта эки баласын койнуна кучактап, мынтип элдин жардамына муктаж болуп турган келиндин аянычтуу тагдырын баяндайбыз. Мен өзүм Жибек, Жумгалар районунун Байзак айылында болом, 96 жылкымын. 9 класска чейин окугам айылда. Андан кийин иштеп кетип жүрүп, ошо жолдошум менен таанышып турмуш курганбыз. Анан жашообуз ошо болбой калды. Бул балам төрөлгөн жолдон төрөлүп калды. Жолдон төрөлүп ошо жолдошум айынан жолдо төрөлүп калды. Анан ооруп балам ошого кан керек болуп калды. Анан жолдошум бербей качып кеткен. Ошондон бери келбейт, өзү жалгыз эле багып келатам эки баламды. Мындай эме кылбайт да, кайда кир сыяктуу да, кайненем дагычы бир сурап эме кылышпайт да. Анан көчө жакында айтат, баланы бер мага дейт. Анан мен эмнеге берем бага болуп. Анан өзүм атам оорукчу, 2 жылдан бери төшөктө жатчу. Анан каза болуп калды ошо 2-апрелдечи. Атам жумуш кыла албачу, мурда өтүк тийчү эме жаш кезинде. Анан ошо кийин ооруп эме инсульт менен ооруду. 3-үчүнчү кармаганда кетти ошо. Эми 2019 жылы ошо жай айлары болчу да. Анан мен 7 айлык боюмдар болчу. Ошо жолдошум толготуп атканда апарбай койгон негизи. Толгон башталганда сен паника кылып атасың деп, анан такыр чыдабай калганда кошунага айткам. Кошуна анан такси чакырып келген, такси чакырып келип эле салганда эле уже чыдабай калгам. Мен чыдабай калып уже жолдон төрөп салдым. Жолдон төрөп салганда эле уже байке төрөп салдым, токтот машинаны дегенде токтотконда анан жетпей калып, анан 2-роддомго апарган. 2-роддомдон анан ошо баланы айтышты да, бала инсульт алган депчи. Анан инсульт албаптыр эч кандай эме, ошо 3-детскийге которгондо анан ошо баары томография тартканда бул башынчы. Анан ошондо айтканда могул мягкий травма алган депчи. Ошол менен анан аябай дарыланып чыкканбыз. Негизи 1 айдан ашык жатып ошо жакта жатып, анан андан бери жакшы, балам азыр аябай жакшы болуп калды. Басып мындай мама папа деп сүйлөп калды. Аябай жакшы эле болуп калды. Негизи ал байкеге да аябай ыраазыбыз. Карманыбыз 2-уулу ара төрөлгөн соң жолдошунун ага карата мамилеси муздай баштаганын айтат. Боюмда 7 ай болуп калган кезде ошо жолдон төрөп койгонда, толготуп атканда апарбай койгонда эметипчи. Анан апарбай жолдон төрөлүп уже сиденен башы урулуп ушундай эме болуп калды да. Анан ошо бала кан керек болду, аябайчы кан керек болуп, анан ошондо эме кылбай качып кетип калган да. Ошо менен жок болуп кеткен. Кан бербейсиңби десем, мылжыңдап күлүп кайрашылыңдап, анан экөөбүз уруша кеткенбиз ошо жерден кан бер деп. Анан кеткен бойдон эртең келем деген кеткен бойдон келбей койгон негизи. Анан эле инстаграмдабы, ватсаптабы ошо убакта тиги бир аял менен сүрөтүн киргизип коюптур негизи. Аны мага деле оор болду негизи. Күттүм, аябай күтүп, аябай эле оор тийди негизи мага ошо. Көрүп алып ыйлап аябай жаман болдум негизи. Андан кийин ал уксам, ал бала, ал кыз эме экен да, ошо тиги 6 айлык боюнду бар кызды ал болуптур, бирөөнүн аялы экен да.
Аны таштап салып, эми башка аял алыптыр. Шаардан эле таанышканбыз. Иштеп жүргөн кезде эле. Бир жылдай сүйлөшкөнбүз, негизи анан башында жакшы эле болчу. Жакшы эле эме кылып, эметип жакшы эле көзүн карап ушунтуп жүргөн, анан мен ойлогочум да, аба жакшы экен деп ойлогом да. Анан алгандан кийин эле баары эме чыгып, иштебей ушинтип туруп алды. Мен өзүм кыйналып, оюмду арбалчу да, кыйналып, тайсыкөз болуп, кузуп эметкенде түшүнгөн жок да мени, иште иште депчи. Мен иштей албачумдан да. Анан төрөгөндө ошо роддомдон ажырашкан бойдон келген жок негизи. Кан берип десе качып кеткен да, ошо коркутубу же эме болдубу? Балаңызга кан керек болгон. Кан керек болгон ошондо. Роддомдончу. Ошо менен качып кетти да. Азыркы убакта сүйлөшпөйсүзбү такыр? Сүйлөшпөйм. Көңүлүм аябай калган уже. Агага үмүт албайм, жарашкым келбейт. Башка да турмушка чыккым келбейт. Эки баламды эле карагым келет. Кол көтөрчү эмес беле? Жок, кол көтөрбөчү, бирок мындай иштебөчү да, жалкоо болчу аябай. Уктап эле жатканды көрөт да. Иштегиси келбейт. Өткөнү кайненем номерин кактан тапкан билбейм. Анан баланы бербейсиң, мен багып берейин дейт. Анан багып бергенде ал бербейт да кайра мага. Анан иштеп деле кыйратпайт да ал өзүчү. Анан экөөбүздүн ортосунда ЗАГСы жок болгондуктан эме талап эте алган жокмун. Балдар менен үйдө отурган эне кээде нанга акчабыз жок болуп калат дейт. Негизи карантинде продукты жанагы эмелерден берилген, ошондо алганбыз. Жана жардамдар болду. Нандарга жетпей калган күндөр болот. Азыр деле нанга ошо проезд жок болуп калган күндөр болот. 10 сом таппай калган учурлар. Бул жакта эжем бар, Аламиндин базардагы. Ошого барам. Анан анда болуп калса, ал берет да. Анда жок болуп калса, менде болуп калса, мен берем да. Ушундай. Анын бир подружкам бар эле, жардам берип турчу эле, ал дагы ошо жок болуп калды, келбей калды да. Жардам бербей калды. Бирок ал эле нан пандан алып келип жардам берип турчу. Аму бир аз балам чоңойсо эле иштейм. Мен өзүм мындай кафелерде эле иштечүмүн да, посуда жууп, мындай эме мантын ташып иштечүмүн, ошо жумуштарда эле иштечүмүн да. А мына эмем жок да, негизи окуу жайыда окуган эмесмин. Күзүндө бир аз жардам берген байкелер, эжелер болгон. Азыр деле жардам бир аз продуктуу жактан кичине болуп калып атат анда санда. Ошо квартира, үйгө аябай муктажмын да. Үй ошо жок болуп эч жака деле чыга албайм негизи иште. Квартирада төлөө деп келишеби? Төлөө эмне кыласың келгенде? Акчаңыз жок болсо же өзүң чечесиң? Айтам, эже таап берем болуп калат деп айтам. Анан эже деле түшүнөт. Квартиранын ээси. Бирок таап бер деп атат да анан. Сен түшүнүп атабыз, эмнтип атасың, бирок таап бер деп ушинтип атышат. Өзүм азыр кырктан кийин эме кылайын дегем, таап берейин дегем. Ага чейин жок болуп атат, өзүм да кыйналып атам, муктаж болупчу. Азыр өзүм дагы аябай атам жоготуп, уже кан жутуп, ушундай жаман экен негизи атасын жоготуш. Апаңыз бар э буга? Апам бар, ал деле ооруйт да, карып калды. Мен негизи үч буртугаммын. Бир байкем бар, ал өзү аялы менен эле, аялы сөзүн сүйлөп ошону. Анан эжем бар, Аламиздин базарда турат. Беш баласы бар. Жолдош каза болуп калган. Өзү жардам бере албайт да, өзү деле мындай кичинекей эле комнатада жашайт. Бул акча аласызбы балдарыңызга мамлекеттен? Кызыма эле алам, 1000 сом алам кызыма. Ал деле жетпей калат. Пособие балама чыгара албайт да, ушу жакында чыгартайын дегем. Балдарымды жакшы кылып баксам деген
максаттарым бар. Эчтеке деген кылгым келбейт. Эч кимге көз каранды кылгым келбейт. Эң улуусу Нурайда аты. 2018 жылкы 3 жашка чыкты. Бул Айдар аты. 2019 азыр 1 жаш 9 ай ошо 10 ай болуп калды го. Ден соолугум дарыла 3-чү детскийден Фарух деген врач аябай дарылап чыккан. Мен ал байкеге аябай ыраазымын. Ошондон бери ооруй элек балам. Ден соолугу жакшы. Ал андан ары учурда баш калкалап жаткан үй тууралуу буларды айтты. Бул квартираны мен таякта жашачумун. Аякта төкөлдөштү деди, Менделеева көчөдө. Жашачумун, анан аяктан суук экен, суу түшөт экен, суу болуп, эме болуп, суук болуп, анан бир подушкам бар эле. Жакшы катышып, жакшы сүйлөшүп жүргөн кыз эле. Анан ошо айтып калдым, аякта квартира бар экен, жол экен, ушака барбайсыңбы, хозяйкасы да түшүнүктүү экен деп, анан ошондон келип калдык. Негизде бияка келгениме бир жыл болоюн деп калды. Былтыр күздөн бери жашап атам. Канча төлөйсүз ошончо келиндеге? Ушу 4 ай 5 ай болуп калды бере электин. 4000ден. Мурдан мурда суук квартирада жашачубуз. Ал жер суук, эме балдарыма суу өтүп, үстү үстүн кийими үстүн баары суу болуп, ошенткенден бияка келгенбиз да. Мурда эжем иштечүгөн кезде эжем бир аз жардам берчү, жумушу да токтоп калган карантин учурунда. Анан азыркыга деп эжелерди бир аз бар болчу, бир эжелер жардам берип калчу, ал эжелер да жок. 1000 сомдон берип кичине жардам болуп калчу да. Балдарымды такыр эле тыштай албайм, негизи балам ыйлак болуп ыйлак да негизи. Анан эметип эч кимге көнбөйт негизи. Тыштайын деген эжеме тыштап иштей калайын деген учур болгон, бирок көнбөйт да, ыйлап эле. Анан жакыр эле чыга албайм да жанынан. Анан ишенип деле тыштаткан кишим жок негизи. Мындай карап берейин деген деле эч ким жок да. Мындай эжемдер деле эме кылышпайт да, ошо карап берейин деп. Урматтуу кыргыз элим, мен сиздерден жардам сурайм, жардамга муктажмын. Жардам бериңиздерчи, азыр аябай кыйналып турам. Кайрымдуу инсандардан жардам сурайм, орозо күндө кайдыгер карабай жардам бериңиздерчи. Жардам берүүнү каалагандар экрандагы реквизиттер аркылуу байланышса болот.